Бишкек жылуулук электр борбору жана Бишкек жылуулук тармагы ишканасы финансы министрлигинин карамагына өттү. Мындай чечим Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коомунун кезексиз чогулушунда кабыл алынды. Финансы министрлигинен кабарлагандай, жылуулук ишканалары убактылуу гана министрликтин карамагында болуп, андан кийин мамлекеттик ишкана болуп кайра түзүлөт. Маалыматка ылайык, мындай чечим министрлер кабинетинин электр станциялары жана Кыргызстан улуттук электр тармактары ачык акционердик коомдорунун каржылык абалын жакшыртуу жөнүндө токтомуна байланыштуу кабыл алынган. Акционерлер тарабынан тийиштүү чечим кабыл алынды. Бул Бишкек теплосет менен ТЭЦ-ти ошо Карстын ордуна Минфинге өткөрүү боюнча. Андан кийин бул ишканалар Министерство энергетики тарабынан жаңы түзүлүп аткан ишканага өткөрүлүп берет. Жалпы ушул иш-чаралар энергия системаны долговой нагрузкадан алып чыгуу, карстарды азайтуу, рентабельностька чыгаруу и жалпы мына инвестиционный привлекательность алып келүү баягы максатты биз көздөп жатабыз. Ошонун бардыгы буюрса жакынкы 1-2 жылдын ичинде бүт бардыгы аткарылып, мен ишенем ушул энергия системабыз биздин жалпы элдин ушул энергияга жактан баягы муктаждыктын бүт барын жауып, өзүн өзү актап и мына баягы өзүн өзү актап туруп баягы иштеп кетет деп.